Бу өзү кыргызга, бизге бир нерсени түшүндүрүш жаман кыйын да. Демократия бизге жакпайт экен окшойт катаан көрө. Демократияда ушу жерге айыл өкмөт болуп келгенден бери ызы чуудан колум бошободу. Али туруп артисттердин разборкасына аралашам, али туруп катындарга белет жетпей калса, аякка аралашам. Туруп президенттин указы чыкты, аймактарды көтөрүш керек деди. Кече барып алып Кара-Оозда Кең-Сайды көтөрүп атсам, дагы приказ келиптир, көчмөндү өткөрүш керек. Эми аякка чуркап атам. Анан эми айылдык кеңешке депутаттар шайлап беришкен. Кимдин тууганы көп болсо, ошо депутат шайлап берип койгон. Атын жаза албаган депутаттар бар айылдык кеңеште. Чын өлгү атын жаза албайт. Менин артыман арыз жазса, диктант жазгандай жазат го, чиркин. Ой, кире берчи эми. Жөн эле. Ай. Кел, кел. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшы беле? Жакшы, рахмат. Кел. Ай, кечирип кой, мен укпай калыпмын атаң көрө. Эмнени укпай калыпсыз? Ке, чоң атаңа куран окуп койчу. Кимге? Чоң атаңа. Аксакал, ким айтты чоң атасы өлдү деп? Копурой, ай, чоң атаң өлдү деп уктум го. Аксакал, менин чоң атам өлгөн, менин чоң атам эмес, өзүмдүн атамдын өлгөнүнө 28 жыл болуп атат го. Соомаз атаң. Эмне? Чоң атаң. Эй, чоң атам мен туулардан 2 жыл мурда өлгөн экен, мен деле көргөн эмесмин ал кишини. Атаны кулагың менен кара жерге кирая. А эмне Не болду? баланы укту экен анда. Ой, өткөндө Курбан айт күнү тетиги Бишкекте жаңы шайланган мэр Ала Тоо площадында «Курбаны ыраазы болсун» деди го. Сенин фамилияң Курбаналиев да. Ойлодум да, атаң мунун чоң атасы өлгөн турбайбы. Шерменде болгон турбайбы, бара албай калып деп уктум. Аксакал, ал ошо айт күнү чыгып алып, «Курбан айт маарек болсун» деп айта албай, «Курбан ыраазы болсун» деди. О, атаң. Ой, жазып албайбы? Эки ооз сөздү жазып эле албайбы, айта албаса? Аксакал, Элдин баарын дүргүтпөй. Ал жазып алмак турсун, андан 5-6 күн мурда жазып берген нерсени окуй албай койгон. Соомаз эмнеге? Кыргызча жакшы билбейт экен. Айланайын кудай. Ай, кыргызча ал билбесе, бери жакта кыргыз тил комиссиясы бок жеп атабы? Билбейм, ошолор эмне жеп атышат. Ай, ата. Эй, шерменде болуп кала таштаган турбайбы? Болуп турат, аксакал, жашап атат. Ай, аның эчтеке эмес, атаң көрү. Биринчи ойлонуп кандай кылып барсам. Эми мейли, эми чоң атасы болсо, карган киши, жөн эле куран окутуп коюп келейин деп келгеним ана. Өкүрүп келгенде такыр шерменде. Ай, Болуп турат, аксакал. Аксакал. Ай, абасыңыз. Кара кулжалыктарга окшоп кийинип алып, каяка жүрөдүңүз? Жаңы Honor. Honor хиттеринин бирин сатып алсаң, 1500 сом кэшбэк берилет. Бөлүп төлөөгө алуу дагы жеткиликтүү. О Store дүкөндөрүнөн же О Маркеттен ал. Кара кулжалыктар ушундай кийинеби? Ооба. Эй. Алар кичине эле бир жерге ишке кирип калса, шляпа кийип, папка көтөрүп алат. Эй, кара кулжалыктар үчүн бул шляпа менен плащ национальный форма. Неме, кичине эле ишке кирсе ушундай эле. Өзү болгон кылган иши свет текшергич. Эй, ал свет текшергич азыр укмуш да иш да. Ой, бизде иши жок эле шляпаны кийип, плащты кийип, папка көтөрүп алат. Анын ичи толо арыз. Жана муну жака келип алып, бизди каргап аткан аялдар дагы Кара Кулжадан келгендер болуш керек. Кара Кулжа болк этсе, Москва солк этет деген сөз. Анан минтип жүрбөй, анан кийин мына кара суулуктар менен сузактыктарча топу кийип алалыбы? Сиз каяктан көрдүңүз сузактардын топу кийип жүргөнүн? Эми топу кийгениңер ошо да, площадька чыгып алып, Андижанский полкага түшүп калчу. Аксакал, жана сиз айтмакчы, андижанский полька биздин сузактар үчүн это национальный музыка. Биздин сузактар андижанский полька бийлегенде, андижанктар өзү неудобный болуп, чекеге чыгып, кол чаап турат мындай кылып. Андижанский полканы укканда силер тим эле камбарканды угуп аткандай. Кой эми, атаң жакшылыгын берсин, атаң. Куран окутайын десе, чоң атаң дабыл өлгөн турбайбы, ата? Эми аташы болуп турат, аксакал. Менин келгеним неме? Экичтен биринчи куран окутайын, анан тизмеден киргизип койсоң экен деп келгем. Эмне болгон тизме? Тизмеге киргизип кой мени тойго. А сизге ким айтты мени той кылып атат деп? Сен эмес, сен качан мени тойго чакырчу элең? Эй, сен тетиги мал базарда далдалчы болуп жүргөндө чакырчу эмес элең, анан минтип айыл өкмөт болгондо чакырмак белең эле? Аксакал, жөн эле далдалчы деп далдалчылык кесипти тоготпойсуз да, аксакал. О, кара кулжалыктар далдалчылыктан зам губернаторго чейин барып атышат, аксакал. Деле аны тоготпойсуз да жөн эле. Билбейм, анан кара суулуктар далдалчы болушту ГАИге жумушка киргендей көрүшөт. Эй, сен эмес, сенин тоюң эмес, тиги көлгө барайын дегем, Кырчынга, көчмөндөр оюнуна. О, ошол жаккабы? Э. Ага, оюңуз жакшы эле экен го, бирок, аксакал, мындай, ал жака сизге окшогондорго барганга болбойт, аксакал. Эмнеге айланайын, ой? Болбойт. Ой, дүңгүрөгөн дүйнөнү дүңгүрөткөн той болуп атса, эмнеге мага окшогондор барганга болбойт? Анан, аксакал, ошого ага бүтүн дүйнөдөн, баардык өлкөдөн коноктор келет. Ошо коноктордун арасындабы? Жети сегиз мамлекеттин президенттери келет, бизден эле үчөө барат. Бизде үч президент барбы? Өзү баш этеги качып кеткендерди кошкондо бешөө. Анан? Бу жерде калган үчөө бар да, апчең барат. Эми мындай да, акты актайм, көктү көктөйм деп беркиниң барат. Ал берки. Муну барат, үчөө барат да. Берки барбайт го дейм. Кечээ Ала Тоо площадька барган жок, тияка эмнеге бармак эле дейм да. Кой, анда барбайм деп коет да, барбайт го. Ошондой, аксакал. Эй, сен коркпо, айланайын, ал президенттер жака мен барбайм. Өздөрү келип учурашса, учурашып коем. Анан өздөрү келип учурашпаса, ага капа деле болбойм, барбайм аяка. Бери жакта эле эл менен. Как будто алар менен чогуу черный касса ойногондой айтасыз да жөн эле. Эми Мирзоев келип калса, мени көрүп калса, бир бала бере коебу дейм да, эр эле дейм да. Андан башкасынан үмүт деле жок. Путин кыйын, Путин кыйын эле дейсиңер, аныңар деле мага окшош колунда жок бечара окшойт. Эмнеге? Ой, тоо бергенибизге канча жыл болду, эмгиче алып кете албайт дейм да. Э, аксакал. Иә. Ал президенттердин жанына барбайм деп коесуз да, алардын жанына сиз эмес, мен деле барбайм. Мени деле баргызбайт ал жерге. А, таң сага да Мага да болбойбу? барганга болбойт. Ой, анда жүр сен мени менен. Бер жакта карап турабыз экөөбүз. Туалет жакта. Аксакал, ал туалеттер сиз экөөбүз жанында туруп тура турган туалеттер эмес. Биз ал туалетке атайын 2,5 миллион сом акча коротуп курдук аны. Ой, уктум аны. 2,5 миллионго сегиз туалет куруптур го, э, курупсуңар. Ал не деген туалет, айланайын? Ой, анча акча кетирип не кыласыңар? Эми анан, аксакал. Ой, мындай туалетке туалеттей эле мамиле кылбайсыңарбы дейм да эми. Э, аксакал, мындай бүтүн дүйнөдөн адамдар келип атса, мындай кыргыздын маданиятын көргөзүп коелу дедик да, аксакал, маданиятын. Айланайын кудай. Эми кыргыздын маданияты туалетке түшүп кеттиби? Башка көрсөтөр эч нерсе жокпу? Міне, музейге алып барып, жана фанерадан жасалган аттарды көргөзөйүнбү? Кой, алардын баасын көрсө, тигилер приступ болуп калат уже. Жок. Аксакал, мындай заманбап кылып курдук да. Заманбап кылып курбасаң, кара суунун туалетине окшоп түшүп кетсе, эмне кыласың анан кийин? Билбейм, мен да ошентип ойлоп, анча акча кетирип туалетке айлана. Мен түшүнбөй атам да, алар деле бизче эле отурат бекен мындай? Мынякты карап отурат экен мындай кылып. Бизче эле болуп отурат да эме. Эй! Сен коркпо, мен да угуп алып ойлодум. Анча акчага салынган туалет болсо, демек, ар бир кириши 1,5 миң сомдон болсо керек деп мен даярданып алдым. Туалетиңе да барбайм. Э, аксакал, ал той бир жума өтөт. Кайсы жинди бир жума туалетке барбай жүрсөң, шишип өлбөйсүң менен, айнайын? Ой, мен 10 күндүк кылып даярданып алдым. 10 күн барбайм мен. Билем даярдыгыңызды, билем. А, даярдыгыңды билем. Адатыңча чоңураак таштын түгүн болжолдоп кетип атасың го ошол жакта. Эй, ушу кетем менен мени кайсы ташты алда кылмак эле. Эй, мен даярданып алдым. Памперс алып алдым мен. Кирбейм туалетке. Э, бул детский го, айнанайын, э. Эмнеге дейт? Жаш балдарга кийгизет муну. Ой, чоңдорго делеби? Эй, мен атайын кийип көрүп алдым, мына. Муну мындай кылып алдым. Эй, бул мага эле эмес, сага да келет. Бар, жоготсун ар жака. Кийсең, Бар, барчы, жоготсун. Эй, жийиркенбе, таптаза. Жыттап Бар, жоготсун ар көрсөң, жака. Тиштеп эле көрбөймүн бир жолу. Соруп көрсөң деле болот. Бар, жоготсун ар жака. Соо эмес ата. Вот ошон үчүн барбайсың. Эртең биздин айыл өкмөттүн боз үйүнүн жанына чоңдор келип калса, аксакалдар бата берип койсун десе, чыгып алып памперстен талтайып туруң ошол жерде, бата берип коеюн деп. Эй, коркпо, Келген элге ошол жерде. бекитип алам, мындай кылып берем. Келген коноктор эмне, булардын аксакалдары памперс кийсе, калганын тишип сийип эле төшөктө жатат экен дебейби? Айлан. А биз барбасак, анан эмне берип атасыңар анча туулду? Э, бүтүн дүйнөгө берип атабыз, сага берип атабызбы? Барбайм, барбай эле койдум. Аяңа да барбайм, тоюңа да барбайм, ашыңа да барбайм. Керек болсо үйгө да барбайм. Кеттим. Э, аксакал, аяк. Чоң рахмат. Анда эмесе кайрадан сиздердин маанайыңыздарды көтөрүү үчүн кайрадан бир жакшы чыгарманы алып барып бермекчимин. Билгендер кошо ырдап, кош.